Токтотот бала жүрөктү. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн 27-октябрь, Жалал Абад шаарында курс валюта бааларыны, обменник банк чогуу экөөсүн кошо тартып кетейин. Сиздер видеого лайкты басып, каналга катталбагандар поддержканы аябай, каналыбызга катталып коюңуздар. Малина канча сом, эже? 300 сом. 300 сомдон, а малина? Кулпунай? Мына 180ден. Кулпунай 180 сомдон экен, туугандар. Ушундай жакшы маани менен баштадык бүгүнкү күндү. Так, 27-октябрь, Жалал Абад шаарынын обменник баалары, туугандар. Доллар 84,20, евро 80, рубль 1 сом 32 тыйын, сатылыш баасы 1 сом 33 тыйын болуп атат. Мына жалаң обменниктер бааларын көрсөңүз болот, туугандар. Бул жакта доллар 84,20, евро 80, рубль 1 сом 32 тыйын, сатылыш баасы 1 сом 33 экен. Бул бүгүнкү обменник баасы, туугандар, 27-октябрга. Азыр сиздерге банкты бааларын калтырып кетем. Капитал банк курс валюта баасы, туугандар: доллар 82,10, рубль, евро 81,50, рубль 1 сом 32,5, сатылыш баасы 1 сом 37 тыйын экен. Бул жерде Эко Исламик банк курс валютасы, туугандар: доллар 82,10, евро 82,20, рубль 1 сом 32,5, сатылыш баасы 1 сом 38 тыйын экен. Бакай банк курс валюта баасы, туугандар: доллар 83, евро 83,20, рубль 1 сом 32,5, сатылыш баасы 1 сом 37 тыйын. Банк Азия курс валюта баасы, туугандар: доллар 83, евро 83,30, рубль 1 сом 32,5, сатылыш баасы 1 сом 37 тыйын. Доскредо банкынын курс валюта баасы, туугандар: доллар, рубль 1 сом 33, сатылыш баасы 1 сом 37 экен бул жерде. Кыргызстан банкынын курс валюта баасы, туугандар: доллар 82,50, евро 82,80, рубль 1 сом 33 тыйын, сатылыш баасы 1 сом 35. Эң жакшы рубль ушул жерде сатылып атат экен 33 тыйындан. 27-октябрь, Жалал Абад шаарынын курс валюта баалары, туугандар, ушундай болуп калды. Сиздер видеого лайкты басып, каналга катталбаганыңыздар каналга катталып коюңуздар. Видеобузду группалар, WhatsApp, Telegram группаларга таркатып коюңуз. Сураныч, одноразовый видео, курс валют бир күндө эле көрүлөт, ошону жардам кылып таркатып коюңуздар. Мен телефондор бааларын калтырып коемун азыр силерге.